Өмүрбек Текебаевдин 3 жыл мурда айткан Өзбекстан боюнча анализи бүгүнкү күнгө дал келди. Саясатчы Өмүрбек Текебаев 2018 жылы түрмөдө жатып берген маектеринин биринде геосаясаттын 4 закону жөнүндө айткан эле. Анда Кыргызстандын географиялык жайгашкан орду, Кудай берген ресурстарыбыз биз аркылуу өткөн жибек жолу жана Орто Азия суулардын жарымы биз аркылуу агып өтөрүн. Андыктан биз ушул ресурстарыбызды башка бирөөлөргө бербей, өзүбүз ээ болушубуз керек экенин айткан. Маек Азия Ньюс гезитине кийин ал маектердин жыйыны камтылган түрмөдөн кат деген китепке жарыялаган. Мурдагы президенттер Атамбаев да, Жээнбеков да Өзбекстанга визит жасашкан. Экөө тең 30 жыл чечилбеген маселени чечип келдик, тарыхый визит болду деп айтып келишкен. Алардын кетирген катасын Текебаев айтып эскерткен. Анткени алар темир жолдо кести биргелешкен ишкана болуп, чогуу курабыз деп убада берип, ката кетиришкен. Текебаев аны кылмышка тете деп атап, жибек жолунун бизден өткөн тилкеси, тоодон аккан сууну бизге Кудай берген ресурсубуз, атадан балага түбөлүк кала турган байлыгыбыз деп айткан. Эми 3-чү президент Садыржапаров да Өзбекстанга барып, Мирзиёевдин талабын угуп келди. Мирзиёев бир эле нерсени, кести чогуу куралы деп баарынан талап кылып жатат. Жапаров азырынча пикирин ачыктай элек, бирок биргелешкен комиссия түзүлүп, инвестициялык программа иштелип чыга баштаганы айтылууда. Мындан улам Текебаевдин Атамбаевга кийин Жээнбековго эскерткени Садыржапаровдун кулагына күмүш сырга болор деген ойдо маегинен үзүндү жарыялоону туура көрдүк. Геосаясаттын 4 закону. Өмүрбек Черкешович. Жакында президент Сооронбай Жээнбеков Кытайга болгон иш сапарында Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолунун курулушу жөнүндө сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп келди. Сиз 2000-чи жылы Кытайга чыгуу менен Балыкчы Жалалабад Торугар темир жолун куруунун артыкчылыгы жөнүндө мыйзамды жогорку кеңешке киргизген элеңиз. Ал темир жолдун мааниси, келечеги кандай жана эмне үчүн башталбай жатат? Алгач геосаясаттын 4 закону жөнүндө айтсам, ресурстар чектелген. Ресурс бардыгына жетпейт. Бул биринчи закон. Экинчиси, эгер өз ресурсуңа ээ болбосоң, көзөмөлдөй албасаң, аны башкалар көзөмөлдөйт, башкалар ээлик кылат. Ээси жок ресурс болбойт. Үчүнчү закон. Ар мамлекеттин милдети өзү ээ болгон ресурстарга көзөмөл жүргүзүү. Башка мамлекеттердин ресурстарын пайдаланып, өзүнө иштеткенге аракет кылуу. 4-чү закон. Биринчи 3 максатка жетүү үчүн андан ыңгайлуу географиялык точкалар болот. Бардык эл, бардык мамлекеттер ушул 4 законго баш ийип, ага ылайык жашашат. Бул 4 закон мамлекеттер аралык мамилелерди аныктаган негизги закондор болуп эсептелинет. Мамлекет жетекчилери, элдин лидерлери өз мамлекетинин, элинин кызыкчылыгын коргоп калышы үчүн ушул 4 законду жакшы билиш керек. Ошого ылайык иш алып барышы керек. Акылсыз Атамбаев Мирзиёевке алдандыбы? Биздин жетекчилер ушул закондорго ылайык Кыргызстандын кызыкчылыгын коргоп жатышабы? Тилекке каршы андай эмес. Мен эки мисал менен көргөзгүм келет. Өзбекстандын биринчи президенти Ислам Каримов көзү өтүп, анын ордуна Шавкат Мирзиёев президент болду. Ислам Каримов изоляционизм саясатын жүргүзүп, коңчу өлкөлөр менен Өзбекстандын мамилесин бузган. Өзбекстан Орто Азиядагы лидерлигин Казакстанга алдырып жиберген эле. Жаңы президент Мирзиёев дүйнөгө ачык саясат жүргүзүүнү тандап алды. Бул анын жаңы саясий курсу катары жарыяланды. Өзбекстан биринчи кезекте Орто Азиядагы бардык коңшулар менен мамилени оңдоодон баштайбыз деди. Аны үчүн Каримовдун убагында бузулган мамилелерди оңдош керек эле. Ошентип Мирзиёев коңшу өлкөлөргө расмий визиттерди жасап, экономикалык маданий байланыштарды калыбына келтирүүгө киришти. Муну менен катар Өзбекстан өзүнүн экономикалык маданий потенциалына ылайык Орто Азиядагы лидерликти талаша баштады. Кыргызстандан башка бардык коңшу өлкөлөр менен миллиарддаган доллардык соода экономикалык келишимдерди түздү. Мирзиёевдин Кыргызстанга визити президенттик шайлоого туш келди. 2017 жылдын 5-6 сентябрына. Кандай болсо да шайлоону утуп алгысы келген Атамбаев Мирзиёевдин визитин өзүнүн жеке эмгеги катары кыргызстандарга жарыялап, Өзбекстандын тышкы саясатындагы өзгөрүүлөрдү Атамбаев жаратты деген маалыматтык саясат жүргүздү. Шайлоо алдында Мирзиёевдин мактоо сөзүнө колдоосуна зар болуп турган Атамбаев башка өлкөлөрдөй болуп миллиарддаган доллардык соода экономикалык келишимдерди түзүүнүн ордуна Кыргызстандын стратегиялык кызыкчылыгын ойлонбостон сатып жиберди. Мирзиёев менен Атамбаевдин 2017 жылдын сентябрь айындагы Бишкекте өткөн биргелешкен коммуникесинде Өзбекстан президенти Кыргызстандагы гестердин баарын мындан кийин бирге кура турган болдук.
Кыргыз жетекчилигинде мындай саясий эрк бар макулдугун берди. Чынбы Алмаз Шаршенович деп элдин алдында Атамбаевдин башын ийкеттип макулдугун алды. Атамбаевдин жооп кылып Ташкентке барган визитинде дагы ушул маселе эл алдында айтылып, биз Кыргызстандагы гестерди ошонун ичинде эң чоң камбарата биргесин Өзбекстан менен курабыз деп жарыялады. Ошондой Ислам Каримовдун 20 жылда жасай албаган ишин шайлоонун алдында Мирзиёев келип жеңил эле алып кетти. Бул Мирзиёевдин чоң жеңиши болду. Өзбекстан Кыргызстандын гана эмес, Тажикстандын дагы жалгыз өзү гес куруусуна каршы чыгып келет. Жөн гана каршы чыкпастан Тажикстан менен мамилени бузуп, жарым-жартылай блокадага дагы алып жүрдү. Ошого карабай тажиктер рогун кесин куруп бүтүрдү. Ал эми Мирзиёев Тажикстан менен болгон мамилесин өзгөртүп, Кыргызстан менен кол койгон келишимдерди эле келишимдерге Тажикстан менен да кол койду. Эгер Өзбекстан өзүнүн жаңы тышкы саясатын жарыялап, бардык коңшулар менен стандарттык келишимдерди түзө турган ниети бар болсо, биз эмне үчүн өзүбүздүн түбөлүк байлыгыбыз болгон суубузду Өзбекстанга жөн эле кармата бердик? Бир президенттик шайлоодо жеңишке жетишебиз деп кыргыз элинин тагдырын, келечегин, ата бабабыздан калган мурасын бирөөнүн колуна кармата бердик. Бүгүн эч ким шайлоонун жыйынтыгына Өзбек президентинин Кыргызстанга жасаган визити, ага жооп кылып Атамбаевдин Өзбекстанга жасаган визити таасири тийген жок деп айта албайт. Анын таасири абдан чоң болгон. Биздин табигый ресурстар дүйнөдө баркталат. Күн орто курактагы жылдыз. Ал 4,5 миллиард жылдан бери күйүп турат. Дагы 4,5 миллиард жыл күйөт. Күн күйүп турганда, жер өз огунда, күндүн айланасында айланып турганда, миллиарддаган жылдар бою Кыргызстандын тоолору суунун булагы жана табигый суу сактагыч болуп кала берет. Суунун адамдардын өмүрүндөгү ролу жылдан жылга көтөрүлүп турат. 2050 жылы Орто Азия элдеринин саны 2 эсе көбөйөт. Ошондо суунун баасы бүгүнкү нефтинин баасы менен барабар болот. Суу өмүр булагы, эл башы болгончо суу башы бол деген кыргыздын сөздөрүнүн маани маңызы ошондо так ачылат. Ал кезде Өзбекстандын газы менен нефтиси түгөнөт. Кудай кааласа биздин суубуз ага берет. Гес бул энергиянын гана булагы эмес, жасалма суу сактагыч. Биздин тоолордун койнундарындагы кооктуу олуттордо суулар сакталып, зарыл болгон учурларда коңшу элдерге берилип турат. Бул чоң бизнес. Демек суу ресурсун башкаруу Кыргызстандын колунда болмок. Бирок тилекке каршы бүгүн Өзбекстан менен биргелешкен ишкана ачылып, 50-50% башкарабыз деп жатышат. Коңшун күчтүү болсо, анын үлүшү канча экенине карабай, ал үстөмдүк кылат. Биз ата бабабыздан калган мурасты 100% өзүбүз гана башкарышыбыз керек. Тажиктер ач ток калса да, суу ресурсун өздөрүнүн колунда калтырып, дүйнөдөгү эң бийик платинанын куруп жатышат. Мен жогоруда айттым, нефти менен газдын доору бүтүп жатат. Өзбекстандын нефти менен газы 2050 жылга барып жок болот. Турмуш тиричиликте энергиянын эң ийкемдүү, ыңгайлуу түрү электр энергиясы. Нефти газдын ордун электр энергиясы ээлеп, дүйнөдө анын баркы өсөт. Поезд, машина, телефон, телевизор баары электр энергиясы менен иштей турган заман болот. Биздин тоолор менен сууларыбыз суунун гана булагы болбостон, электр энергиясынын дагы булагы болуп калат. Сууда, гидроэнергетикада геостратегиялык геосаясий ресурс. Өкүнүчтүүсү, биз суубузду гана эмес, электр энергиябызды да Өзбекстандын колуна бекир карматып коюп жатпайбызбы? Өзбекстан менен Кыргызстандын жетекчилеринин аракеттерин салыштыралы. Тоолор 4-жү законду эстеңиз жана суу, гидроэнергетика чексиз түгөнбөгөн, Кудай берген Кыргызстандын менчиги ресурсу. Өзбекстан мындай ресурстан куржолак калган. 1-жү законду эстеңиз. 2-3-жү закон боюнча биз өз ресурсубузга толук ээлик кылып, өз кызыкчылыгыбызга пайдаланышыбыз керек. Ал эми Өзбекстан биздин ресурсту тартып алганга же башка жол менен көзөмөлдөп өз кызыкчылыгына пайдаланууга умтулат. Мирзиёев Кыргызстанга келип согушу жок эле, биздин түбөлүк ресурстарыбыздын жарымын, демек баарын деп түшүнүңүз, алып кетти. Атамбаев биздин түбөлүк кызыкчылыгыбызды коргоонун ордуна өзүнүн саясий конъюнктуралык кызыкчылыгы үчүн Кыргызстандын келечегин Өзбекстанга кармата берди. Мурунку жетекчилерибиз деле Атамбаевдин ашып кетишкен эмес. Кемпир абат, Алабукадагы Орто Токой суу сактагычын эле эстеңиздер. Бул ката эмес, кечирилгис кылмыш. Азыр токтотпосок, кийин кеч болот. Атамбаев Кыргыздын суусанинеби. 2017 жылдын октябрь айында Атамбаев акыркы жолу Коопсуздук кеңешинин жыйынын өткөрүп жатканда ошол кездеги премьер-министр Сапар Исаковко Өзбекстан менен биргелешкен ишкана түз, гести чогуу курабыз деп тапшырма берди. Атамбаев 2017 жылдын 5-6 октябрында Ташкентке барып, өзү менен кошо кадимки Айбек Калиевди да ала барды. Ал Атамбаевдин айткан сөзүн аткарып, Өзбекстан менен камбарата биргесин чогуу куруу боюнча меморандумга кол коюп келди.
Ушул жерден айта кетчү сөз. Айбек Калиев тарыхыбызда биринчи жолу кышында Өзбекстанга электр энергиясын сатууга макулдук берди. Бул деген Кыргызстандын стратегиялык кызыкчылыгына каршы иш. Биз электр энергиясын кышында эмес, жайында сууну коюп жибергенде иштелип чыккан электр энергияны Казакстан менен Өзбекстанга кымбат сатып жүргөнбүз. Биз аларды ошого көндүрүшүбүз керек. Суу аласыңбы? Анда иштелип чыккан электр энергиясын эл аралык рыноктун баада сатып ал. Биз суубузду жөн агызбайбыз деш керек. Өзүбүз электр энергиясы жетпей калганда Казакстандан киловаттын 5 сомдон сатып алдык. Акалиев киловаттын 1 сом 35 тыйындан Өзбекстанга сатабыз деп келишимге кол койду. Өз ишканаларыбызга элге саткандан да арзан баа бул. Кыргызстандагы электр энергиясынын тарифи рыноктук эмес, социалдык. Өз элибизге ата мекендик ишканаларга колдоо иретинде арзан сатабыз. Лимиттен ашкан киловаттын баасы 2 сом 16 тыйын. Эмнеге Өзбекстанга өз элибизден да арзан сатышыбыз керек? Мындайды мен көз көрүнөө кылмыш деп эсептейм. ТЭЦтен чыккан электр энергиясы кымбат, экинчиден ТЭЦке күч келет. Кышында электр энергиясын сатышы бул эмне болду? ТЭЦке күч келип чыдабай жарылып кетти. Эл аралык мамилелерде бир жолу макул болсоң, кийин аны өзгөртүү абдан кыйын, сырынды алдырып коесуң. Муну эми жайында 8 июндан августтун аягына чейин Өзбекстанга 500 миллион киловатт электр энергиясын 2 центтен 1 сом 36 тыйындан сата баштырдык. Эми бул бааны өзгөртүш кыйын болот. Андыктан мен Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековго бүгүнкү өкмөткө кайрылам. Атамбаевдин элге каршы саясатын улантпай токтотуш керек. Атамбаевдин көчү Кыргызстанды туңгуюкка алып барат. Автору Динара Турдугулова, Булак Азия Ньюс.